Германияда жыл өткөн сайын кесиптик кадр муктаждыгы күч алууда. Буга байланыштуу немис өкмөтү чет элдик жарандарды жумушка алуу эрежелерин жеңилдетүүгө киришти. Евро биримдикке кирбеген өлкөлөрдүн жарандарын жумушка тартуу максатын көздөгөн мыйзам долбоору 2023 жылы иштелип чыгуусу пландалган. Мигрант медианын бул чыгарылышында биз Германия чет элдик жарандарга сунуштап жаткан мүмкүнчүлүктөр тууралуу кенен айтып беребиз. Аты жөнүм Мерим Сырдыбаева, саламатсыздарбы? Сен бизге керексиң. Дал ушундай чакырык менен Германиянын экономика министри Роберт Хабек 2022 жылдын декабрында чет мамлекеттердеги кесипкө адистерге кайрылуу жасады. Немис өкмөтүнүн сайтында жарыяланган жумушуңду Германияда жаса деп аталган видеодо министр Германия кесипкө адистерге муктаж экенин айтып, аларга керектүү шарттарды түзүп берүүгө даяр экенин билдирген. We need you. Биз сиздерге муктажбыз. Көптөгөн кесип боюнча бош жумуш орундары бар. Германияда жашап, иштегиси келген ар кандай адистик боюнча жумушчуларды кубаныч менен кабыл алабыз. Биз жакшы эмгек акы төлөнгөн жумуш менен катар ыңгайлуу эмгек шарттарын сунуштайбыз. Германияда акыркы учурда көптөгөн компанияларда вакансиялар бош калууда. Мисалы, немис кол өнөрчүлөрүнүн борбордук бирикмесинин маалыматы боюнча, азыр бул тармакта 250 000 жумуш орундары бош турат. Көптөгөн чакан жана орто ишканалардын өкүлдөрү кадр жетишсиздигинен өндүрүш үзгүлтүккө учурап, компаниялар тапшырыктардан баш тартууга аргасыз болууда деп арызданууда. Ошондой эле кесипкө адистерди окуткан билим берүү мекемелеринде дагы окуучулардын саны аз болуп жатканы айтылууда. Куруучу, ашпозчу, мугалим, айдоочу, медицина, тейлөө тармагынын кызматкерлери, IT адистери, энергетиктер жана башкалар. Германияда акыркы учурда керектелип жаткан кесипкө адистердин тизмегин тизмектей берсе дагы узарып кете берет. Мындан улам немис өкмөтү чет элдик кесипкө адистердин жумушка орношуусу боюнча эрежелерди жеңилдетүү чечимин кабыл алды. Евро биримдикке кирбеген өлкөлөрдөн адистерди тартылуусун күчөтүү максатында Германия быйыл атайын мыйзам долбоорун иштеп чыгууну пландоодо. Учурда өкмөттүк коалиция мигранттар үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөрдүн берген өзгөртүүлөрдүн 3 пакетин иштеп чыкты. Анда кийинкиге калтырылган депортация менен жүргөн жарандарга башпанек берүү, Германияга кесипкө адистердин көчүп келүүсүнө жана жарандык алуусуна мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берүү каралган. Мындан сырткары Германияда туруктуу жашап иштеп жүргөн чет элдик жарандар үчүн немис жарандыгын алуусу дагы жеңилдейт. Ички иштер министри Нэнси Фезер жарандык алууга мурдагыдай 8 жыл эмес 5 жыл туруктуу жашагандан кийин мүмкүнчүлүк берүүнү сунушту. Ал эми немис тилинде эркин сүйлөп, мектепке жакшы жыйынтыкка жеткендер жана волонтерлук менен алектенгендер бул мөөнөттү 3 жылга кыскарта алышат. Эң башкысы эми чет элдик жарандар немис жарандыгын алуу үчүн өзүнүн жарандыгынан баш тартууга милдеттүү болбойт. Германияда 2 жарандуулукка уруксат берүү каралууда. Аны менен катар Евро биримдикке кирбеген өлкөлөрдөн кесипкө адистерди тартуу үчүн немис өкмөтү үй-бүлөнүн биригүү процессин дагы жеңилдетүүнү көздөп жатат. Эми кесипкө адистердин туугандары виза алуусу үчүн немис тилин билгени тууралуу документалдык далилдерди көрсөтүүсү талап кылынбайт. Белгилей кетсек, федералдык өкмөт Make it in Germany же орусча айтканда Сделай это в Германии деп аталган расмий сайтты ишке киргизди. Ал жактан кызыккан тараптар азыркы тапта Германияга керек болуп жаткан кесиптер тууралуу маалыматтарды ала алышат жана жумушка орношуу боюнча конкреттүү сунуштар менен таанышса болот.